Конфуцийді Донлян, китаец, ушиец тренердің қолында сабақ алдым 5 жылдай. Бұндай тренерлерді біз көрдік деп айтсақ тура емес болып қалады. Бұл мен жашауымда бұндай ағай беріле жолы. Жайлық менен анан өтө мына плавный ударлар чыгыш керек экен. Ошондуктан биз азыр бир-экини кайталап беребиз. Бул постепенно ударлар көп чыгат. Бош эле. Ылдый көздөп кетүү деген мүмкүн эмес да. Бу да только жогору кетүү да. Себеби бу да травма жок биринчиден. Биринчиден адам өзүнүн денесин өзү тарбиялай баштайт. Мен Сатыбалды Ифраимбек, 1992 жылы төрөлгөнмүн. 2010 жылы Ошту университетине тапшырып, энергофакты жогорку билимди болуп бүткөм. 2010 жылдын этектеринде уже таиз спортуна катышып калдым. Ол таизде жүрүп кийин Мауберг чемпионаты бар эле. 2012 жылы Мауберг чемпионатына катышып Бишкекте болгон. Ал жерде Россия, Казакстан, Кыргызстан 3 мамлекеттин ортосунда болгон. Ошонун ичинде Мауберг чемпионаты дегенде бунда мабуга отурмай, ар бир стойкада өздөрүн кармамай болот. Пресс, отжимание, шпагат, мостик дегендей. Ошондо пресс боюнча 2012 жылга сөйөп, 2012 пресс жасап, 2 саат 15 мүнөттө жасагам, рекорд койгом. Ошол жылдары жүрүп, андан кийинки жылда Кыргызстандын бир канча жолу чемпиону болдук. 2017 жылдан баштап Конфуцийди Донлян, китаец, ушиец тренердин колунда сабак алдым 5 жылдай. Онун колунда жүрүп 3 жолу Кыргызстандын золотой призеру болдум, 3 алтын медалдын ээси болдум, 2 күмүш 1 коло бар. Ушундай жеңиштерге жетиштик. Кытайдын колунда жүргөнүбүздө аябай жакшы нерселерди үйрөндүк. Адамдарга кандай тарбия бергенди, баланы канча жаштан кандай нагрузка бергенди полностью ошодон үйрөндүм. Азыркы учурда 5-6 жылдан бери өзүм алыш спорт чыңдоо борборунда тренер болуп иштеп келем. Азыркы учурда дагы Багуаджан деген стиль менен китайский боевой искусство, бул семейный стиль деп аталат жана школада. Бунун тарыхы 2000 жылдан жогору болот экен. Жогору жыл табылган эме, ошол боюнча машыгып келем.
Мен бул спорт менен машыганыма бир аз гана убакыт болду. Бул спорттун неси тартты? Биринчиден, кайсыл спорт кандай болбосун, ал жерде тренерди көзөмөлдөсө болот. Тренердин бизге кылган мамилеси аябай жакшы. Bunday тренерлерди биз көрдүк деп айтсак туура эмес болуп калат. Бул мен жашоомдо bunday агай бир эле жолу ушул эмеде кездешип атат. Bunday мамиле кылгандары кичине балага кичинедей, чоңго чоңдой, орто жашка орто жаштай мындай аябай жакшы мамиле кылат. Бул агайда жанагындай терс таасир эткен эмелери жок. Такыр бул агайдын мамилелери, анан текеберчилик деген бул агайда болбойт экен, андай нерсе. Аябай жөнөкөй агай. Бул агайды колуна келгениме бир аз убакыт болду. Эми ошонун колунан кичине сабак алып атам. Азыр Кудайым буйрса дагы көптөгөн ийгиликтер жаратабыз деген ниеттебиз. Өзүм кунг-фу боюнча болсом, бул жерде дагы кунг-фу. Бирок техникасы айырмасы бар. Ошондуктан кызыккан жаштар болсо, өзүн коргойм деген жаштар болсо, ушул залга келиңиздер, машыгыңыздар, ден соолугуңузду чыңдаңыздар деп айтмакмын. Эми бир аз үйрөнгөнүмө кичине үзүндүү эмелерден, техникалардан көргөзүп берсем, бул жерде 8 мындай 8 эме турат. 8 адам бөтөлкө турат. Мына 8 бөтөлкөнү адам деп эсептейбиз. Ошо эми ушуну аралап, 8ди, чексизди жанагындай кылып аралап үйрөнсөк болот. Анысыңардай азыр баштап көргөзүп берсем, бир киргенде блок менен кирет экенбиз, анан удар. Бир удар. Кайра ушул жерден чыгып кетет экенбиз. Бул жака барганда уже экинчи кол менен киребиз дагы. Удар кылабыз. Ушул жерден өтүп туруп, бул жерден да арылап өтөбүз. Бул жака кайра бул кол. Бул жерде айтып атпаймынбы, мына чексизге tutат. 8ди айланабыз да. Вот каршылашты, ошондой кылып өтөбүз. Анан бул жерде бир канча техникалары бар. Ар бир ударда. Могул жерден киргенде удардын кандай чыгыштарын көргөзүп беребиз. Удардын кандай чыккан жерлерин. Бул жерде өтө жайылык менен анан өтө мына плавный ударлар чыгыш керек экен. Ошондуктан биз азыр бир-экини кайталап беребиз. Бул постепенно ударлар көп чыгат. Бош эле. Бош. Бул жагын өтөбүз. Бул жака өткөндө мына ар бир корпустан өткөндө мына бир удар. Экинчи удар. Кайра чыгып кетебиз. Бул жерден да ошондой. Бир удар. Экинчи удар. Кайра чыктык. Бул жерден бир ударга, экинчи ударга. Ушундай техникаларды. Бул спортко келгениmin себеби, бул жерде мен тренерим Донлян болгон. Буга чейин мен агайды бир-эки гана жолу көргөн экем. Ошондо Донлян агай айткан, эгерде ушул киши ушул спортту практиковать этип жүргөн болсо, ушул стиль аябай күчтүү стиль деп айтып кеткен. Мага бирден бир себепчи ошол агайдын айтуусунан болуп келип калдым. Андыктан ошондо келип тааныштык. Действительно баягы мастердин кандай экенин билет дегендей, ошо Кытай агайга ham ыраазычылык билдирип кетебиз. Ошол агай сезгендей ушул агайды сунуштап кеткен. Азыр агай Кытайда өзүнүн мекенинде, биз Кыргызстанда, Кудайым буйруса дагы биз дагы көптөгөн жаштарды, көптөгөн чемпиондорду чыгарабыз деген ниеттебиз.
Бул спорттун өзгөчөлүгү бул башка спортторго салыштырмалуу бул өзүн алып жүрүүнү үйрөтөт. Кандай кырдаал болбосун өзүн колго алганды жакшы үйрөтөт. Өзүн токтоо алып жүрүп, бир нерсеге алынып кетпей, өзүн токтоо, жөнөкөйлүгү менен айырмаланат. Башка спортто күчкө жана ийгиликке тез жеткен болсо, бул спортто акырындык менен бирок токтобой кетет. Мисалы башка спортторду алып карасак, 10 жыл же 15 жыл катуу заниматься эткендерден кийин пирамиданы алып карасак биз, 15 жыл машыгып пикке жетти да. 15 жылдан кийин пикке түшөт да, ылдый көздөп түшө баштайт. Кунг-фу спортунда ылдый көздөп кетүү деген мүмкүн эмес да. Бу да только жогору кетүү да. Себеби буда травма жок биринчиден. Биринчиден адам өзүнүн денесин өзү тарбиялай баштайт. Ар бир инструмент, ар бир оружие менен кандай владеть эткенди үйрөнөт, кандай колдонгонду үйрөнөт. Ошонун сыңарындай эле ошо кылыч, таяк, ушундай палка, ушундай ар кандай оружиелер менен өзүнүн денесин тарбиялайт. Денесин тарбиялап жүрүп адам өзү күчкө толгонун билбей кетет. Спорт өзү тандайт экен да адамдардычы. Жанагындай агрессивный адамдарды колунан келишинче жөнөкөйлүк алып келет. Жөнөкөй адамды дагы жөнөкөйлөтүп, жумшак кылып коет экен да. Бу да жанагындай спортто бир нерсени үйрөнүп анан агрессивный болуп кетип, жанагындай күчкө толуп кетип, жанагындай спортсмен болом десе, анда ол адамдардан эчтеке жыйынтык чыкпай калышы мүмкүн экен да. Бул ушу китайский боевое искусство, бул ушу өзүнүн спорттун бир өзгөчөлүгү бар экен. Бул адамды тандайт экен да. Бул бир сынап карап көргөндө да адам тандайт экен. Адам канча жөнөкөй болсо ушул спортко сүңгүп кирип кете берет экен да ичинечи. Спорттун кандай экен. Бул сырттан караган адамга бул спортсмен эмес деп ойлошу мүмкүн да. Чынында ол адам ошол искусство менен чыккан адамдын бир нерсе колунан келет деген жыйынтыкка келип токтолсо болот да. Бул спортторго мен аралашып жүрүп, абдан жакшы нерселерди жетиштим десем болот. Эркти чыңай турган көнүгүүлөр бар. Мисалы бир көнүгүүнү жасаганда деле ушуга мынча мүнөт отуруш керек же, мынча мүнөт жасашым керек болуп атып жүрүп эле, жашоодо ham бир ишти кыла турган болсо, мисалы, ошол ишти аягына чыгарып коеюн деп атып жүрүп, адам өзүн көп пайда келтирет экен да. Мисалы азыр бир спортсмен оң жака жакшы иштеген болсо, сол жагына жакшы көнүгүү жасай албай калышы мүмкүн да. Мисалы, бир приемду сол жака жакшы аткарбайт, бир оң жагына жакшы аткарат. Бул искусстводо эки жагың да тең. Оң бутуң кандай иштесе, сол бутуң ошондой иштейт. Оң кол кандай иштесе, сол бут ошондой иштейт. Жыйынтыгына келип айтканда комбинированная техника деп коет да. Адамдын токтоосуз кыймыл аракети пайда болот. Мисалы, башка спортко караганда биздин жасай турган көнүгүүлөрүбүз, жасай турган приемдорубуз өтө аң сезим менен иштеле турган көнүгүү болгондуктан көп адамдар булда канчалык аракет кылыш керек, канча убакыт кетет. Бул жерде көп ата-энелер дагы туура эмес ой жүгүртүп коюшат экен. Баласын бир спортко берсе, ал спортто баласы чыкса, бир жылдан кийин эле ушу бир медаль көтөрүп келсе деген. Баланын канчалаган майда капиллярлар прорыв, тромботический эме алып атканы менен ол менен иш болбойт экен да. Баланы 6 жаштан 9 жашка чейин өтө жөнөкөй тренировка кылдырыш керек. Балага эч кандай денесинде оор жүк же чозулуу деген болбош керек. Башка спортто алып карасак, бала тез күчкө толуп кетет. Бири-бирине атаңдашып атып, күрөшүп атып, какой-то определенный жерде травма алып калат бала. Негизи башка жесткий спорттордо баланы 12 жаштан баштап алышат да. Биз 6 жаштан, 4 жаштан баштап алабыз. Себеби бизде травма болбойт. Баланы акробатика, гимнастика, шпагат, мостик, ушуга окшогон нерсени карайбыз. Эми мен бул спортко келип калышыма биринчи ата-энеме, тайтамдарга, эжемдер баарына ыраазычылык билдирем. Андыктан бул спортко келишиме ошолор себепкер болгон. Мисалы, ошолордун колдоосу менен болуп калган. Бул спортко келгенде шаарга келдим, эжемдин үйүндө жашадым. Эжем менен эжем өзүнүн баласындай көрөт. Спортко барганыма мен эч ким жолтоо болгон эмес да. Каалаганыңды кыл дейт эле да. Спортко бара бер, бирок жаман иштерден алыс болсоң эле болду. Спортко каалагандай бар. Азыркы учурда өзүм машыктыруучу болуп иштеп келатам, тренер болуп. Дагы пландар бар, дагы залдарды ачыш керек. Көптөгөн жерлерге, ар бир областтыгабы, районгобу ушул спортты жайылтып план.
келечекте. Негизи бар. Спортсмендер ар бир областтарда бар да. Тренер болуп иштейм дегендер бар. Ошого кичине мүмкүнчүлүк, колдоого мүмкүнчүлүк болбой атат. Бир жактан каржы жагынан ошол мүмкүнчүлүктөрдү эми дагы пландаштырып табып дегендей. Анан ачып, көбөйтүп, Кудайым буйруса, жакшы пландарды эме кылабыз, ишке ашырабыз.